Сен болбой атасың, мен болбой атам, сен өзүң болбой калыпсың го, кыйшайып. Акыры сен ушинтип эле кечке уруша берсең болбойбу? Ой, бол, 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 бол де, бол, токтот. Качанга чейин ошол сөздү айта бересиң? Айтам да, айтам да. Качанга чейин сен «жок, жок» дей бересиң? Качан бир «бар» деген күнүң болот, я? Эми жок болсо жок дейби же жок болсо дагы бар дей береби? Жокпу, значит жок, бар болсо бар дейби. Үйдө балдарың ачык отурат, жок деген нанга акча таппайсыңбы? Нанга эмес, өзүмө насыбайга акча жок болуп атат. Каяктагы нанга айланайын, жок. Өзү башында сага туура эмес тийгем, сага тийгенден көрө эшматка же ташматка тийсем, азыр мечиттин алдында чалкалап жүрмөкмүн минтип. Тим эле карасаң, туура эмес. Бекер тийгем сага, бекер тийгем. Эй, каякта бекер тийгенсиң? Мана торпокту сатып туруп 30 000 калың бергенмин, ошону төлөп койгун дагы, кете бер кимге тийсең ошого, уктуңбу? 30 жылдан бери бир мала торпоктон кутулбадымбы? Сен мына 10 жыл болду, 30 жыл болду да жашаганыбызга, 30 жылдан бери бир эле бала төлөп бердиң го, айланайын, элдердики төлөп атат го. Бир эле бала төлөгөнгө мен күнөөлүүмүнбү? Анан мен күнөөлүүмүнбү? Өзүң кыйратып койгонсуң, өзүң бир Кинг Конг элестетпечи. Бир күнү мас болуп ойдо, бир күнү тоодо ятсаң, мен эмне? Ошо да болбойт кошулган. Кандай кийиниптин, эй, баспайсың тез тез. Тим эле кычырап алыпсың. Тим эле кычырап алыпсың да, үйдө беймарал отурасың да аш жеп. Эй, эшикте күтүп турганыма канча саат болду, канча саат болду? Барабыз дегенден кийин убагында барыш керекпи? Мына карасы. Кандай аш, кандай, тез алсакчы, айтпайсыңбы, ушу турат деп койбойсуңбу? Каяктан, шайтандын шапалагындай болуп. Ой, эшиктен каяктан болот эле, мен төркү үйүңөн. Тим эле укмуш болуп, тим эле болбойсуң, баспайсың, каяка? Демеге, чайканага. Ошол жака. Чайкананы о күндүз барат, экөөңө эмне түндө кактап коюптурбу? Эй, бул ал деген ночной чайкана, ночной бара турган чайкана да. Аяш, мунун барганга акчасы жок, бара албайт. Ой, менде деле акча жок. Ооба. Ала аш берип аткан биздин классташыбыз бала, туулган күнүнө чакырып, туулганына 70 жыл болуптур. Маңкаш, мунуну ээрчитип кет, кайра возврат не надо, алып кет, сага подарю. Эй, эй, Аяш, мунуң деле 2 сааттан кийин мага деле не надо, кайра өзүң аласың. Мен кайра келем, надо кыласың, эй. Элдер, эмне, азыркы заманда жалаң эркектерди аял багат деген закон чыкканбы? Ушуну 30 жылдан бери бага берип, мынандай болуп кеттим. Араңарда бага турган эркек жокпу? Чык, бар болсоң бияка. Чын багам, эркекмин десең, чык. Бага албайсың, туурабы, жөнө туранда. Багам дебей. Жок азыр, азыр бага турган эркек жок. О, Турдуш, өлүмдү көрөйүн, бул сенби? Мендей чоң кишини көрбөй, эмне, көзүңүз заряды отуруп калганбы? Карыганда көзүңүн эмес, любой жериң заряд отурат экен го. Эмне настроенияң жок? Ой, о, сен чалың менин чалымы кошуп алып чайканага кетип калышты. Каяка? Чайканага. Алар чайканага кеттик десе, сен ишенип олтурасыңбы? Эми 50 жыл жашаган эрим ишенбегенде сага ишенмек белем. Эми ишенбесем да, ишенимиш болуп отуруп турам келгиче. Ай, Турдуш, алар чайканага кеткен жок. Каяка кетишти? Алар жана жаш жаш кыздар барып бийлейт экен го, эмне эле? Ночной клубка кетишти. Нең менен кара эркек. Экөөбүздүн чалыбыз 80ге чыкты, эй. Бир өлөрүңдө эриңе ишенип өлчү. Ночной клубда эмне пышырып коюп туруп алып экөөт, ночной клубка кетти деп. Барса барат, эмне, эркек да. Бир жашарып келишет да. Алар клубка барып жаш жаш кыздар менен бийлеп акча кыстарышат экен да. Алардын акчасы жок. Эй, Турдуш, аларга бар, бизге жок. Да? Эй, Турдуш, мага бир идея келип кетти да. Ал экөөнү мурда экөөбүз ночной клубка бара калбайлыбы? Эч ким менен башка эч ким укпасын. Баягы эл укса айтат, баягы Зулпуш менен Турдуш 80ге чыкканда бузулуп кетиптир деп. Кой эми, ушу 80 жыл топтогон аптыркыратыбызды төкпөй эле кетели. Турдуш, барып келейли. Барбайм. Бар, барсаң өзүң бара бер. Бара Барып келейли, Турдуш. Барбайм, жакшынакай кемпирди бузба. Суранам, Турдуш, барып келейли. Суранам, Зулпуш, бара албайм. Бар, өзүң бар. Постоянно ушинтип самсалап көчөгө чыгып, эл журтка шерменде болуп жүрөсүң, эй. Уялбайсыңбы кичине? Небере чеберелериң чоңоюп калды. Качан көрө шүдүңдөп эле жолдо жүрөсүң да. Бар, барсаң бара бер, барбайм мен. Сен менин кийимиме көп асылбагын. Мен деген азыр ушундай жаш кыздардай болуп кийинип келем, барасың. Барасың дедим, барасың. Барбайм. Барасың, даярданып, кийинип, даярданып тур, барасың. Каргага тең элем деп кастым мут сыныптыр дейт. Чалыңа тең элем деп өл бир жерден учуп. Тим эле эмне аялдар ушундайсыңар, эй, бир күн жок болсо ушинтип безилдеп, тызылдап эле кубалап каласыңар. Эй, эркек деген бул эркек куш да, учуп, учуп канат талганда конот акыры үйгө. Ушундай эле безилдеп тызылдай берсеңер, булар кете берет ошентип. Же мен деле барып келейинби? Я. Барып келе берейин. Бара бер деп мынча бусканга шаймашайсыңар, э? Күйөөң келсе отуруп тур десеңер болбойбу? Жаман бузук экенсиң, эже. Жакшынакай эле болуп күйөөм келсе күтүп эле отурам үйдө. Келип калар акыры, атайланып казыгын табат дейт, туурабы? Ушунча бала чакасын таштап коюп каяка бармак эле, келет да акыры. Жана багам деген эркек, ойлондуңбу? Айда, айда берака. Ильяс, кач! Карматпа! Эй, тек эле нанга эмес, наска акча жок дедиң эле, эй, шүмшүк. Ошо сенин нан алсын деп акча алып келдим да сага. Ушага бар. Ий, шүмшүк, кармалдыңбы? Эй, насыбайга акча жок дедиң эле го, насыбайга. Ошо насыбайга акча жок деп экономить этип сага нанга алып келип атпаймынбы?